Таанышуу. Бул жерде биздин досторубуз быйтыктар жашайт. Элиза, абайла! Ай, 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 Куба, абайлабайсыңбы? Мени сүзүп кете жаздадың. Ой, койчу, мен сүзгөн жокмун го, жөн эле коркутайын дегем. А мен корккон жокмун. Эмне, урушуп жатасыңарбы? Кандайсың, Барсбек? Жок, урушкан жокпуз, бирок Элиза коркуп кетти. Сенденби? Аюша каякта? Аюша ал боткосун жеп бүтө албай аткан го. Тапкан жоксуңар, мен келдим. Аюша! Анан да ботко эмес, нанга бал шыбап жедим. Баарыбыз келдикпи? Кандай оюн ойнойлу? Ким кызыктуураак оюн ойлоп тап. Кое турсаңар, угуп атасыңарбы? Бирөө ыйлап атат. Эй, кайсы ыйлак ыйлап атат? Чыкчы бизге. Куба, жөнчү, эч ким жөн эле ыйлабайт да. Балким, жаман бирдеме болгондур, билбей туруп антпе да. Быйтыктар, келгиле, ким ыйлап атканын издеп таап, жардам беребиз. Кичинекей бирөө кыйналып жаткандыр. Ким бар биякта, ким бар? А балким, бирөө эшикке тыгылып калгандыр. А мүмкүн, бирөө чалынып жыгылды. Бир, эки, үч! Кармалдык! Ой, коркуп кеттим. Ой, сен кичинекей коёнек турбайсыңбы? Адашып кеттиңби? Жок, адашкан жокмун, мен бул үйдө жашайм. А, сен биздин жаңы кошунабыз турбайсыңбы? Ура, ура! Эми биздин короодо балдар жана кыздар дагы бирге көбөйдү. Сенин атың ким, кошуна? Татына. Ким дейсиң? Татына. Татыяна? Татына менин атым. Татына болсо, Татына, менин атым Барсбек. Ким? Марсбек дейсиңби же Арсбекпи? Барсбек. Меники Элиза. Мен Аюшамын. Супер Кубамын. Катуу кыйкырат экенсиң го. Анан эмнеге жашынып ыйлап отурдуң бадалдардын арасында? Апам мага жаңы досторду тап, анан таанышкандан уялба деген. А мен бул отургучта отуруп, силер менен таанышайын деп күтүп аткам. Ошондой да таанышуу болмок беле, бадалдардын арасына отуруп алып? Сен таштарды тепкилеп, ачууланып келатканыңды көрүп, коркуп кеттим да, анан ушул жака жашына калдым. Коркпо, биздин Куба чоң, күчтүү болгону менен ачуусу бат эле тарап кетет. Түшүндүм, ушундай күч сенин эсиңди оодарган турбайбы. Биз баарыбыз тааныштык, эми сен дагы быйтыксың. Быйтык? Ооба, анткени биз быйтыктарбыз. Эми сен биз мененсиң. Келгиле, ойнойбуз. Аюша, сен кууйсуң. Аюша, тамакка! Мына, тамакка киргиле деп жатышат. Татына, кечинде короого чык, ойнойбуз. Мен оюнчуктарымды алып чыгам. Андан көрө таттууларыңдан алып чыксаң болмок. Анда таттууларды мен алып чыгайын. Ай, Куба, бас үйгө! Апа, урушпачы, баратам. Бир маанилүү ишти бүтүрүш керек болуп жатат. Кандай маанилүү иш эле? Быйтыктардын арасына Татынаны кабыл алуу кечеси. Силер мени быйтыктарга кабыл алдык дедиңер эле го. Дагы кандай сыноолор керек? Чыныгы быйтык кошуналардын баарына чалып чыккандан коркпойт. Жок, анда алар урушат да. Мен тил уккум келбейт, антпейм. Чыныгы быйтык эч нерседен коркпойт. Керек болсо, биринчи кабаттагы Сайракан эжеден дагы коркпойт. Коркпа, Татына, биз жаныңдабыз да. Урушса, баарыбызды урушат. Чогуу турганда эч нерседен коркпо. Анда мейли, азыр. Ким бул? Я. Кимсиң? Ой, Бакыт, эмнеге чалып жатасың? Мен чалган жокмун. Мага чалдың го. Ай, ким бул? Эч ким. Ай, быйтыктар, силерге дагы. Эркиң бар экен, текшерүүдөн өттүң. Болдубу? Быйтыктардын катарына кирдимби? Акыркы тапшырма: мен дагы быйтыкмын деп катуу кыйкырышың керек. Мен дагы быйтыкмын, ура! Азыр менден дагы бир быйтык бирди жейт экен. Ошентип быйтыктар жаңы кошуна менен таанышышты.